Мынакей, айгыр ат издегендерге өтө бир жоонун тартып атабыз, туугандар. Баасы жеңил, айгыры жакшы деп атат. Маалыматын берели. Жерге талдын аты. Ушундай бир айгыр ат издегендерге, жоон жолпусун керек дегендерге ушул видеону таратып коюңуздар. Марат иним, ассалому алейкум дагы бир жолу. Ассалам, келин. Жакшысыңбы? Бүгүн айгырды интернетке коюп атабыз сатууга, эл сынына. Маалыматын берели. Маалыматына келсек, жашы 4 асы, мына көккө 4 асы болот. Анан эмеси, атасы Польша, энеси кыргыз. Аргындашкан экен да. Метис. Ошон үчүн чоң жоон экен да. Ооба. Жакшы. Ичип жеши жакшы, завод. Салдың эле жейт. Анан акчасына келсек, 250 000. 250 000. Сүйлөшөбүз. Айгыр салдым деп аттың а 1-2 жыл. Ооба, былтыры салгам 25. Боозбу? Ооба, бооз биелери. Жакшы айгыры дагы. Айгыры жакшыбы? Кулун тиштебейт, адамга чуркабайт. Жакшы. Биелерди кое бербейт. Анча мынча чаап көрдүңбү булака? Ооба, чаап, укам чаап атты. Кечээ улакты чапкан жерден, айылда кичинекей такым улак болду да, ошол жерде. Жакшы, улагы деле, улакка салса деле болот. Жакшы Былтыры экен. өзүм чаап жүргөм, анан быйылга ат мингенге болбой. Ден соолукка. Чабылбай эле турат. Бою канча чыгат, иним? Бою ушу 1.60ка өлчөп ала. Ала берсин, а? Жакшы. Кайсы номурга чалабыз? +996 223 менен 58 58 68. 223 менен 58 58 68 экен. Нурлаш, берака айдачы, Нурлаш, бери айдачы. Нурлаш экөөбүз бул мындай весте тоготпойт деле окшойт, а? Үстү кандай экен? Кароого дагы жууш. Кароого жобошпу? Төштөрдү карачы. Жоондугун, жактарын. Бакты кара, соорду. Төрт асы дедің э жазга? Жазга төрт асы. Багып, суутуп, таптап алып чапсаңар да болот экен. Нар жака айдачы, Нурлаш, арт жагын көрсөтөлү. Соорду көрсөтөлүчү мынаны. Ушудай, Нурлаш, айдай бер. Номурларды экранга да жазып коем, туугандар, чалыңыздар. Айгыр ат аралашын издегендер. Жылкыны кылдайм дегендер, чоң кулун алам дегендер, мынакей, чалыңыздар.